Абакта бул өзүнүн отдельный общий камерада эмес, отдельный дагы башка бөлөкчө камерада отурат экен. То есть акча төлөп биздин угулушубуз боюнча да. Ошентип отдельно отуруп, бул канча деген адамды сыздатып кетип алып, эми бир аз абакта отуруп туруп чыгып кетейин деген ою болуп атат окшойт да менимче. Биздин угушубуз боюнча. Ал жакта отдельный камера деле акча да. Мисалычы, андан сырткары 4 юристтери жүрөт, 3 юрист жүрөт артынанчы. Анын баары деле акча да, мисалы каражат. Акчасы жок болсо, ошонун баары каражат кайдан келип атат мисалычы. Болбосо биз канча деген эл могу жакта кыйналып сыздап отурат да мисалычы. Ошол кой бизнес кылайын, өнөйүн, өсөйүн деген ишкерлер, эми жаш ишкерлерди эми ушинтип сызга отургузуп атат да. Азыркы учурда 4 адвокаты бар. Негизи бунун адвокаты бул тергөө иши башталган учурдан бери адвокаттар перчаткада эле алмаштырып атат. Очный ставка болот да. Ошондо бир адвокаты келет. Кайра эмкисинде уже башка адвокаты келип калат. Анан Ильядан сурайм, Илья, адвокатка каяктан акча таап атасың? Мага деле мындай айтып койчу, мен деле ошол жерден барып карызда болсо деле алып турайын десем да. Мага соседтерим берип атат, кошуналарым берип атат. Дейм, билбейм, андай кошуналар жокпу дейм азыркы учурдачы. Азыр жада алса туугандарым деле негизи акча бербейт.